Ассалому алейкум, кандайсыздар? Манас району, Семетей айылынын тургундары. Семетейде, туугандар, участок сатыкка чыгып атат, 20 сотик, туугандар. Бул жердин мекен жайы болсо Семетейдеги бул эми жанагы центральный көчө менен түз эле күн батышты көздөй жүрсөңүздөр, мына ушул жака келесиздер. Бул парник деп коет бул жерди. Бул жак болсо, туугандар, центральный мечит менен ушу арты менен, ушул көчө менен да келсеңиздер болот. Эми көчөнүн атын унутуп коебуз бул жерде. Мындай жүрсөк, общий баня. Анан бул жер неме, автошкола, бул жер автошкола салынган, мына ушунун эле жанында, туугандар. Мынакей, бул эми точный жери, бул машинаны көрүп атабыз. Ушул машина туштан баштап, бул жер мына жашылданган жерден баштап, анан мынайдан немени көрүп атабыз, дөңсөнү, ошодон баштап ылдыйга чейин кетет экен да, тиги ылдыйга чейин 20 сотик. Эми келсеңиздер дагы, кожоюну жакшылап көрсөтүп берет. Кызыл китеби бар, жайында дейт. Баазына келсек, баазы 700 000 сом сурап атат, туугандар. Ушул жерге, мына 20 сотикке 700 000 сом сурап атат. И то мындай центральный жерге жакын. Бул жердин баары участок негизи. Анан эми алып калсаңыздар жакшы экен баазыда. Телефон номери экранда кожоюн, ошого байланышып дагы кенен маалымат алсаңыздар болот. Документ жагы кандай, бирок документи бүт баары таза экен, туугандар. Анан бул жерди баарыңыздар билсеңиздер керек. Мындайынан общий баняга чыгып кетесиздер, мындай центрга чыгып кетесиздер, көп жакка жакшы да. Бул жак болсо автошкола, туугандар. Талас областы, Манас району, Семетейде.